Болуш керек. А кепти башкасы болот. Мынакей, Кыргызстандын 150 гектар жеринин мына Өзбекстан келип, арык казып тосуп алды. Кара Дарыянын Ак Мечит участкасынан. Он ал жерден Кыргызстандын жерин да алып койду. Мамлекет эч кандай жардам кылган жок. Мынанда солдаттар менен турат. Эл чыгып, мынакей, элдер өзү оны команда эмесин токтотуп, ошол жерге тургузуп койду. Жеңиш анын автоматын ал, Жеңиш. Айыл башчыбыз ушул жерде, мына Латып ака. Ошол кишинин жардамы менен келип, мынакей, токтотулуп турат трактор. Эч кандай кагазы жок, келип туруп эле казыкты кагып, кыргыз мамлекетинин жерин алып атат. Мейде жүрөт экен, аны мен теги деле. Я биздики. Бул биздики. Чек ара кайсыл жерде өзү, чек арасы? Чек арасы, Жумашева, каерде чек ара өзү? Чек ара, о, чек ара, чек ара. Чек ара она көпүрөктүн каягынан келет, ана көпүрөктүн каягынан? Мына Өзбекстандын көпүрөгү. Көпүрөктүн эки көзү хам бизге карайт эле. Он ары суу өтүп аткан көздөрүбү? Балык көл ортосунда. Оху, ондо мына жерден бир 300 гектар жер өтүп кетиптир да анда. Ошондой деп жазып жөнөтүп. Мынакей, элдин жерлерин алып, мына солдаттары кирип эле, солдаттары өздөрү эле тосуп алатат. Биздин войсканын солдаттары жок. Күчү жетпей. Исмаилов Арзымат деген таластык жигит мына жок. Ошол жердин заставанын начальниги. Ана биздин солдаттар мына жерде экөө үчөө жүрөт, бечаралар. Анасынан тартып койгон, ана көрүнүп атат, ана пулемет менен турат. Мынакей, он автоматтары менен турат, немелери менен турат. Пулемет менен. Ана. Сайда илгери колхоз маалында ушул жерден чарбаларга жүгөрү, судан, беде кылып экчү эле. Кийин шалпайга уруксат берип, шалпай эгилип атат. Бул кыргыз мамлекетинин жери болчу. Мына казган жерлери мынакей. Ошондо бизге мына где-то эч нерсе калган жок, мынакей. Үлүштүк жерлерибизди хам алып койду. Аким жок, же башкасы жок. Иман ака, сүйлөшпү? Эмин ака. Сакалдар кандай? Мына жерден элдер келди.